Келе эле Өмүрбек Эсен уулунан жаңы жаш талант деп айтсак болот. Өмүрбек, аттан түшүп койчу, аттан түшүп койчу. Биринчи лига. Кынадан суралган 40 жаш. Бул финал сен үчүн өзгөчө болуп атат окшойт. Жакшы болот финал, буюрса. Ушундай ниет менен чыккам өзүм. Кечине түнү менен ушундай бир гол салсам, Кудайдан тиленип, бир гол иштесем экен деп чыккам, буюрса, ниетиме жеттим. Жакшы оюн болду. Финалда негизи Өмүрбектин колу жүрбөй эле же голун көрбөй калчу элек. Билбейм эмнеге ушундай, бирок голго келгенде колум вообще жүрбөйт да меникичи. Быйыл, бүгүн буюрса, жүрдү деп ойлойм колум. Жакшы. Норус байкеңдин буту дагы жаракат болгондуктан жүк жүктөлүп калды да ортодо дагы. Ооба, анын да буту бир аз кырсап, ооруп калып атат, ошонун ордуна алмашып калып аттым да. Буюрса, жакшы баары. Кандай эми, командалаштар тууралуу, атаандаш тууралуу, Сары Өзөн тууралуу кандай абалда чыктыңар эле? Сары Өзөндөн коркуп чыкканбыз аябай. Аттарын көрүп, балдарын көрүп аябай коркконбуз. Неме, жеңиш биз тарапта экен. Кудайдын буйругу менен утуп алдык. Буюрса. Үмүттү актайсың дагы эле. Актайбыз буюрса. Бир жыл бою алдыда сезон бар, узак. Ооба, буюрса. Намыс үчүн чабабыз. Сага дагы агаларың айтып атты да эми, Өмүрбек, сага ишенип атабыз. Ооба. Жүк эми сен де мойнуңда далайы травма алып турса, анан айтып атышты да сага дагы. Ооба, жакшы эле айтып атышты. Жакшы эле насааттарын үйрөтүп атты. Андай кыл, мындай кыл, шашпа, өзүң жоготпо, шашпай иште деп. Буюрса, ошолордун акылдары менен жакшы оюн болуп атат. Бул күндү унутпайсың го дейм мен. Жок, бул күн эстен кетпейт го. Жакшы оюн болду. Макул анда, Өмүрбек. Макул, жеңиш кутту болсун.